Илим жана зикир. Илим 56. Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: Алла Таала асманда бир өкүм чыгарган кезде, ошол өкүмдүн сүрүнөн периштелер коркуп, өздөрүн жупуну карманышып, канаттарын каккылашат. Анын өкүмү, сөздөрү аска зоого чынжыр менен урганда чыккан үн сыяктуу угулат. Алардын жүрөгүнөн коркунуч кеткенде, бири-биринен: "Силердин Раббиңер эмне өкүм берди?" деп сурашат. Акыйкат өкүмүн берди. Ал бийик жана улуу дешет. Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: Алла Таала асманда бир өкүм чыгарган кезде, ошол өкүмдүн сүрүнөн периштелер коркуп, өздөрүн жупуну карманышып, канаттарын каккылашат. Анын өкүмү, сөздөрү аска зоого чынжыр менен урганда чыккан үн сыяктуу угулат. Алардын жүрөгүнөн коркунуч кеткенде, бири-биринен: "Силердин Раббиңер эмне өкүм берди?" деп сурашат. Акыйкат өкүмүн берди. Ал бийик жана улуу дешет. Бухари.